Президент Садыр Жапаровтун Венгрияга болгон сапарынын алкагында Кыргызстандын бир нече жогорку окуу жайларынын ректорлору, Кыргыз Республикасы менен Венгриянын ортосундагы билим берүү чөйрөсүндөгү кызматташтыкты күчөтүүгө багытталган бир катар эки тараптуу иш-чараларга катышууда. Бул тууралуу Билим берүү жана Билим министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын жогорку окуу жайларынын ректорлору Будапешт шаарындагы этнография музейинде кыргыз буюмдарынын сүрөттөрүнүн көргөзмөсүнүн ачылышына катышты. Көргөзмөдө кыргыздардын улуттук өзгөчөлүгүн даңазалаган байыркы кийимдер, аксессуарлар, зергер буюмдар, музыкалык аспаптар жана башка буюмдар коюлган. Аталган көргөзмө 19 февралга чейин уланат жана Будапешт шаарынын бардык коноктору жана тургундары үчүн жеткиликтүү.